Менин балалыгым өзгөчө Оштун, көбүнчө Оштун бейиш жери деп атап коюшат. Төлөйкөн айылында өттү. Эми балалык деген деле ар бир адам кичинекей кезиндеги чогуу өскөн балдар менен чогуу ойногон, чогуу өскөн күндөрүн эстейт. Негизи балалыкты эстегенде эле бир аз көзгө жаш алган учурлар да болот. Себеп дегенде ал балалык учурда эч качан адам баласы артка кайрылып келбейт экен. Ансарындай эле менин балалыгымдагы өтө жакшы өттү. Балалыктын доорун сүрдүк. Балалык өзүнүн келечеги менен бактылуу дегендей, балалык кезде эми ойноо челек айылда эртеден кечке кээбирки учурда баягы үйгө келбей койгон учурлар да болот да. Баягы эрте менен чыгып балдар менен ойноп топ ойнойсуң, чырпыкты ат кылып минесиң. Андан кийин ушул кызыктуу учурлардан ушул үйгө келбей шам болуп калган учурларда биздин апаларыбыз ушу чубукту кармап алып үйгө кууп келген учурлар эсте калат да. Мен Төлөйкөн айылында Бодурташ деген мектеп болчу. Биз ошол Бодурташ аттуу мектепте бүтүп, бизден кийин ал мектептин аты өзгөрүп Нурлан Сайдиев атындагы орто мектеп болуп калды. Биз окуган убакта Бодурташ деген мектеп болчу. Биринчи класста мен Гапарайтиев атындагы мектепте окуп, экинчи класста ошол жана айткандай Бодурташ мектебинде билим алганмын. Эми мектептеги кездерди, окуучул кездерди эстесең дагы бул окуучулук кез өзүнчө бир башкача доор болот. Аны дагы эч бир доорго салыштыра албайсың. Окуучу ушул классташтар менен өткөргөн күндөр, мектепте анан эми шоктук күндөр да сөз болгон, аны биринчи айтып кетейин. Класска кирбей койгон, сабакка кирбей койгон күндөр болгон. Анан негизи өзгөчө мен мектепте жакшы окудум десем болот. Ошол убакта өзгөчө мага кыргыз тили, адабияты, орус тили сабактар аябай жакчу. Ошол сабактарды 5-ке окудум. Анан негизи эле жакшы активный окуучулардын бири элем. Ысык көл кээде тынчта, кээде толкун. Толкуса толкунуна тең орток мун. Турмушта канча жолдош күтсөм дагы, бир сырдуу сендей жолдош күткөн жокмун. Ушу окшон ырсаптарды аябай көп жаттаганбыз. Ушу эсте калгандар ушулар окшойт. Анан азыр китепти карап бир көз жүгүртүп койсоң, мат эле эске келет, аны жаттап койсоң оңой. 4-чү, 5-чи, 6-чы класстарда башкача ойлор болот экен да. Келечекте мен момундай болом, келечекте мен летчик болом, учкуч болом депчи. Анан бир аз акыл эске барган сайын кирет эмеспизсиңби? 7-чи, 8-чи класстарда башкача максаттар болот экен. Анан мен бир аз 8, 9, 10 болуп калганда мен өз көбүнчө ушул телевиденияга көп кызыга баштадым. Сыналгыны көргөндө, андан чыгып сүйлөгөн алып баруучуларды, журналисттерди көргөндө мен да ошолордун ордунда өзүмдү коюп ушундай алып баруучу болсом деген кыял максаттар болгон. Анан ырчы болом деген дагы максаттарым аябай болгон. Анан бирок ошол максатка жетиш үчүн аракет керек экен, мен кийин студент кезде билдим. Ошол убактан биротоло аракет кылып ушул максаттар акырындап орундалып атат десем болот. Бирок мен негизи өзүмдүн кесибим журналист эмес. Мен журналистикага тапшырам деп жүрүп, ага тапшыра албай физика математика факультетин аяктагам. Бирок журналистикага кызыкканым калбагандыктан аракет менен азыр учурда алып баруучу болуп иштеп жүрөм.
ар бир эле жаш бала кичинекейинде баягы таттууга жакын болот эмеспи? Анан ошого бизде кызыктуу таттуу мезгилдер ошо үйдө ата энең баягы шириндиктерди катып койгон жеринен урдап жеген учурлар эсте калган. Биз ошол шоктук кылып мектепке кирбей койгон, сабакка кирбей койгон учурлар эсте калган. Анан чогуу балдар менен топурак, кумга ооноп, ошол жерде ар кандай оюндарды ойногонубуз эсте калган да. А мен ушул эле ой толгоо менен кичинекей балалык кезге алып барып кое турган болсо, көп нерселерди орундатып аракет кылсаң болот сөзсүз түрдө. Эми көбүрөөк ойномокпуз, көбүрөөк эс алуу бактарга бармакпыз. Өлкөбүздүн келечеги биздин жаш балдар деп коет. Биз жаш балдарга биринчи кезекте балалык кезге жакшы шарт түзүп беришибиз керек. Балалык өзүнүн келечеги менен бактылуу дейт. Балдарыбыздын ден соолугу чың болсун, эч качан оорубасын. Ар бир ата эне өзүнүн баласына жакшы тарбия берип, аяр мамиле жасап, ушул балдарына жакшы кам көрсө, менимче ар бир баланын келечеги бактылуу болот деп ойлойм. Ушул балдарга бекем ден соолук, анан балалык кезди өз учурундай кылып жакшы өткөрсө абдан жакшы болот.